Саламатсыздарбы, Келечек турак жай кооперативинин катталуучулары жана көрөрмандары! Бизде адаттагыдай сүйүнүчтүү кабар. Кандай кабар деп турсаңыздар, биздин кезектеги дагы бир мүчөбүз бүгүн ак өргөлүү болуп, мына үйүн өзүнүн намына каттатып турган чагы. Сүйүнүчү, кубанычы койнуна батпай турган чагыңыздар болуш керек азыр, байке. Ооба, саламатчылык. Ак өргөлүңүздөр кут болсун! Рахмат, айтканыңыз келсин. Ушул үйүңүздө бир гана жакшылыктар орун ала берсин. Эми Келечек турак жай кооперативин алгач кайсыл жактан көрүп, угуп келдиңиздер эле? Ошол жөнүндө кыскача айтып берсеңиз. Келечек кооперативин биз Ютубтан көрдүк, көрүп келип жазылдык, ишеним менен жазылдык. Кудайым буйруп, мына бүгүн ошо очередибиз жетип, бүгүн үйлүү болуп отурабыз. Алгач кимдин атына катталды эле, өзүңүз? Ооба. Аты жөнүңүздү айтып кетсеңиз, анткени биздин Ооба. Отчет катары кетет. Ооба, өзүмө катталды, өзүмдүн наамыма, Токтомбаев Замир деп. Ал эми үйдү кайсыл жактан таптыңыздар? Үйдү Пишпек. Пишпектен, э? Пишпектен таптык. Жакшы, жакшынакай однокомнатный үй алдык, жакшынакай однокомнатный квартира алдык. Эжеке, сизге жактыбы алган? Жакты, абдан жакты, жакшы буюрса. Үй издөө деле кыйын болуш керек азыркы кезде. Ооба. Канча Абдан. убакыт издедиңиздер? Бир ай. Бир ай издедик, жакшы. Буюрса, кут болсун, эжеке, дагы. Рахмат. Анан Келечек турак жай кооперативине катталам деген эмне дейт элеңиз? Кооперативге катталам деген жарандарга айтарым: ишеним менен катталыңыздар, ишенимдүү кооперативдер. Кудайым буйруп, ушундай катталсаңыздар, биз сыяктуу сиздер дагы жакшынакай үйлүү болосуздар, өзүңүздөргө жаккан үйлөрдү тандап аласыздар. Андан тышкары, ушу Келечек кооперативине каалоо тилек айтарым: ишиңиздер ийгиликтүү болсун, ар дайым ушундай жарандарга турак жай көйгөй болуп жатканын ушул жакшынакай сиздердей кооперативдер ушу көйгөйдөн чыгарып, үйлүү кылып атканыңыздарга сиздерге чоң рахматыбызды айтабыз. Чоң рахмат, байке. Азыр көпчүлүк биздин көрүүчүлөрүбүз негизи эле кооперативдерге ишенбестик пайда болуп калды. Бул, өзүңүздөр билгендей, башка кооперативдердин туура эмес ишмердүүлүгүнөн улам. Ал эми биздин кооператив өзгөлөрдөн өзгөчөлөнүп, эмне үчүн азыркы күнгө чейин иштейт деп ойлойсуз? Өзгөчөлөнүп иштеген себеби сиздердики ишенимдүү кооператив болду. Баардыгы ошо жарандардын жазылып аткан себеби, улам көп көп жазылып аткан себеби, ишенимдүү кооператив үчүн жазылып атышат, еще ылдам ылдам үйлүү болуп атышат. Ошон үчүн сиздердики кооператив чем башка кооперативдерге караганда ишенимдүү кооператив үчүн жазылып атат. Чоң рахмат, эжеке. Рахмат. Буюрса, үйүңүздөргө да барып куттуктап Рахмат. кетебиз. Бир гана Рахмат. жакшылыктар боло берсин. Рахмат, айтканыңыздар. Ал эми биз сиздер менен Рахмат. коштошпойбуз, кийинки мүчөлөрүбүздү ак өргөлүү кылганга чейин саламатта туруңуздар. Рахмат.